Саламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, катталуучулары, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн мына 5 январь 2023 жыл. Учурда биз Москва району, Петровка айылындагы атактуу фермер Арашунов Алтынбек байкебиздин короосунда турабыз. Бул короодон атактуу Титаник кочкорун сатып алды. Мына бүгүн алып кетип атат буюрса. Бул жакта Алтынбек байкебиз, кочкордун учурдагы ээси, буюрса бир аздан кийин жаңы ээси болот бул жакта. Бакыт ажы, колду көтөрүп коюңуз. Бул агабыздын короосу болсо Сокулук районунда, совхоз Фрунзе айыл өкмөтүндөгү Студенческий, Конезавод айылында турат. Өзү мына кызыл кыялык агабыз. Кызыл кыялыктар, бир колду көтөрүп коюңуздар. Сиздердин колуңуздарга атактуу кочкор кирди буюрса. Азыр Титаникти сатып алып, соодасын сүйлөшүп, буюрса алып кетип аткан чагы. Биз сиздерге күбө катары тартып коелу дедик. Сандан сапатка өтүңүздөр. Азыр мен болсо мына ушул Алтынбек агабыздын мына туугандары, инилери, достору турат. Бир эки ооз сөз сурайм. Эми мына ушул кочкор боюнча бир ирет айтып койсун. Абсалам байке, эми соода боюнча өзүңүз бир ирет сөз кылып коюң, андан кийин мына кочкор боюнча бир сөз кылалы. Сандан сапатка деп чоң акча сарптап, мына Бактажы дагы короосун күчөтөйүн деп, мындайча айтканда, кан алмаштырайын деп мээнет кылып атат буюрса. Сиз кандай дейсиз? Ассаламу алейкум рахматуллах. Алхамдулилля. Ар бир инсан ийгиликке жетишти каалайт экен да. А ийгиликке жетиш үчүн бир мээнетти талап кылат экен да. Ушул мээнеттин үзүрү менен, алхамдулилля, биз да учурунда ушул кочкорду алганбыз. Аллага шүгүр, үзүрүн көрдүк, баракасын көрдүк. Эми жаңы сатып алуучу адамга дагы биз ушул жакшылыкты каалайбыз. Ийгилик болсун, барака болсун короосуна. Жакшы тукумдарды алсын. Мындайча айтканда, сандан сапатка өтүп, короосу жалаң элита арашан койлору болсун жана жакшы кочкорлорду чыгарсын жана тапкан акчасына Аллах Таала барака берсин. Биздин каалообуз ушул эле, адамдарга жакшылык. Мына атактуу Титаник кочкору учурда сезип атат окшойт. Азыр бир аз өзүнө келип калды жоошуп. Биз сиздерге атактуу Титаникти көрсөтүп коелу. Титаник, бул кочкордун дагы учурда балдары кыйын чыгып, мунун төлдөрү кыйын чыгып, ажекебизди кызыктырып, мына ушул кочкорду алып аткан мезгили. Учурда азыр жүктөп алып кетет буюрса. Канча койго коесуз, ажеке? Буйруганча. Көп эле. Бизден көп эле. Кезекке турчуларга канча кой бар дегеним да эми. Кой көп, иншалла. Келе бересиздер, Конезаводко келе бересиздер. Сиздерге күбө катары мына биз келдик. Буюрса, соодаңыздарга береке. Мына ушул эми Титаник жаңы барган короодон мыкты төлдөрдү, козуларды, ургачы козуларды, эркек козуларды көрөйлү. Выставкаларга чыккан жаш козуларын көрөйлү, элди суктандырган. Мындайча айтканда, ажекенин бир ниети бар, билем. Сиздин жакшы козуларыңыз баары бир баягы инилериңиз алып кетип калат, кызыл кыялыктар, ошону билем. Бир шашыңыздар, ушу кочкордун төлдөрүн буюрса көрөйлү. Бул кочкор менин айылыма кетип атат буюрса. Ишиңиздерге ийгилик анда. Буйрусун. Кол алышып коюңуздар. Ошол жерден сиз дагы береке табыңыз буйрусун. Сага дагы акчасы буюрсун, Алтынбек. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Жакшы бакыл бердиң. Иншалла, берекесин. Ыраазы болуп, курсан болуп бер. Буйрусун. Мал бизге буйрусун, акча сага буйрусун. Береке берсин акча, жакшылыгыңа иштет. Биз дагы ушул кочкордон жакшы козулорду алып, ошо арашан породасын алдыга сүйрөй турган кочкорлор болсун. Ооба. Биз да ошо буюрса, Алла насип кылса, коштук. Эми сиз жакшы тукум алыңыз буюрса. Ажеке, бир сөз эми сизге. Эми кочкор издегенде жардам бергендерге да бир аз эми ыраазычылык айтып кетиң. Эми анча мынча инилериңиз күн түнүн аябай сиз менен жүрдү. Баягы Нурсултан аке бар, анан Төрткүлдөгү Адилет аке бар, сиз менен көп жүрдү. Эми балдар көп, баардыгына ыраазычылык билдирем. Алла ыраазы болсун баардыгынан. Ушул убактарын аябай чогуу кочкор издедик, сарайлар кыдырдык. Алла алардын да короолоруна береке берсин, үйлөрүнө бактылуулук берсин. Кочкор баасын айтып коелу: 20 500 доллар болду. 20 500 доллар болду. 20 500 долларга бааланып, жаңы короого кетти. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Титаниктин жаңы балдарын издей тургандар болсо, мына издеп келе бересиздер Бактаждын короосуна.